Ассаламу алейкум туугандар. Бүгүн бизде конокто устаз, урматтуу устаз Абдумалик Шырматов Рият шаарында, борборунда Имам Мухаммад бин Сауд университетинде окуп келген устазыбыз. Устаз ошо келип калыптырсыз, кош келиңиздер. Ошо бүгүн туугандарыбызда суроолор топтолуп калды эле, ошо ислам дин боюнча негизичи. Ошо учур менен колдонуп сизге суроолорубузду берип алсак болобу? Рахмат ошол чакырганыңыздарга. Ооба, албетте суроолорго колубуздан келишинче, билгенче жооп бергенге аракет кылабыз. Устаз, эң глобалдуу, эң негизги суроо да, негизи. Не только мусулмандарга, негизи адамзатына, негизи адамдын жаратылыш максаты эмне бул жер бетинде? Аябай жакшы суроо болду. Бул суроо өтө негиздүү. Чындап эле сиз айткандай, көпчүлүк адамдар ушул нерсеге өзүнүн жашоосунда өзү дагы суроо бербейт. Көпчүлүк адамдар неге келдим, неге жаралдым, неге жашап атам деген суроо бербейт. Бул суроого Аллах Таала кыскача эле ушу Зарият сүрөсүнүн 56-аятында жооп берген. Аллах Таала Куранда айтат: "Ва ма халактул джинна вал инса илля лиябудун." Мен жиндер менен инсандарды жалгыз өзүмө ибадат кылуулары үчүн гана жараттым. Абдуллах ибн Аббас айтат: Аллах Таала пенделерини тавхид үчүн, Аллахты жалгыздоо үчүн, Аллахка сыйынуу үчүн, Аллахка кулчулук кылуу үчүн жараттым дейт. Демек, бул жашоодогу биздин ар бир адамдын негизги максаты, бул дүйнөгө келүүсүнүн максаты Аллахты улуктап, жалгыздап, Аллахтын ыраазылыгын көздөгөн абалда жашап өтүүсү, Аллахтын буйруктарын аткарып, Аллахка кулчулук кылуу. Ушул негизги максат. Жана кайтарган нерселеринен тыйынып, арам кылган нерселеринен тыйылуусу. Устаз, могу жооп бергениңиздерде сразу эле мага түшүнүксүз ошо эки нерсени айттыңыз да. Сиз айттыңыз ошо адамдын жаралышы, жаратылышы таухид үчүн, ибадат үчүн депчи. Анан ушул эки термин боюнча айтып бересизби? Ошо таухид деген эмне? Себеби сиз адам ошо намаз окуш үчүн, орозо үчүн деп айткан жоксуз да азыр. Ошо неге таухидти айттыңыз? Жакшы суроо. Бул таухид жөнүндө негизи азыр көп эле адамдар түшүнүп калды окшойт, бирок таухид бул ибадаттардын эң негиздүүсү. Мунун кыскача мааниси жалгыз кудайлуулук. Мындайча айтканда, жалгыз Аллахка сыйынуу. Жалгыз бул жашоодогу мусулмандын ыраазылыгы, жашоосу дагы, өлүмү дагы, максаты дагы Аллах Тааланын ыраазылыгын көздөө, Аллахка кулчулук кылуу, жалгыз анын өзүнө кулчулук кылуу. Ушул таухид. Таухид деген демек кыскача мааниси Аллахты жалгыздоо, жалгыз Аллахты улуктоо, жалгыз Аллахтын ыраазылыгын көздөп жашоо, сыйынууда дагы жалгыз Аллахка кулчулук кылуу. Демек кыскача ушул. Анан экинчи сурооңуз ибадат деп калды. Ибадат деген ушул таухидке байланыштуу. Ушул ибадаттын эң негиздүүсү бул таухид. Аллахты ыхластуу абалда Аллахка сыйынуу. Ал эми ибадаттын жалпы мааниси бул жалпы эле Аллахтын буйруктарын аткарып, арам кылган, тыйган нерселеринен тыйылуу. Кыскача мааниси ибадат ушундай. Аллах Таала жакшы көргөн нерселердин баарын кылуу ибадат болот. Демек, бул намаз, орозо, закат менен чектелбейт. Бардык жашообузда көп нерселер кирет. Ата-энеге жакшы мамиле кылуу, кошунага жакшы мамиле кылуу, бир тууганга жакшы мамиле кылуу, ибадаттын түрлөрү көп. Түшүнүктүү устаз. Демек, ошо ибадаттын түрлөрү көп дедиңиз. Таухидти ордундаш үчүн ошо ибадатты калыс Аллах Таала үчүн кылса, ошол нерсе таухид да. Мен туура эле түшүндүмбү? Ушундайбы? Туура түшүндүм. Таухид деген ошол ибадатты сыйынууну калыс Аллах үчүн, жалгыз Аллахтын өзүнө арнаса, ошол таухид. Жалгыз Аллах жаратуучу, жалгыз Аллахка сыйынууга татыктуу деп ишенип, жана ошону иш жүзүнө ашырса. Устаз, Алла ыраазы болсун. Могу жерден болбой эле мага бир нерселер ошо кичине түшүнүксүз болуп атат. Себеби сиз таухидке аябай мякта баса айтып атасыз кайта-кайта. Биз мурда намазды укчук, бизге намаз үйрөтчү, орозо үйрөтчү. Бирок ушу таухид деген терминди кийинки күндөр эле пайда болуп баштады да. Ошол мен үчүн эме болуп атат да, кайдан чыккан бул сөз? Пайгамбарлар кандай үйрөттү эле буну, кайсы жерден? Анан таухид боюнча кененирээк айтып кетесизби, устаз? Жакшы суроо. Бул таухид деген сөз негизи шариаттык термин. Муну бирөө ойлоп тапкан эмес. Аллах Таала Куранда эскерген, жана жогоруда эскерилген аятта илля лиябудун, жалгыз Аллахка сыйынуулары үчүн деген маанини
Абдулла ибн Аббас деген сахаба тафсирлеп, илля ювахидун, Аллахты жалгыздоо үчүн, таухид үчүн жаратты деп чечмелеген. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көптөгөн хадистеринде таухид жөнүндө ачык таухид деген сөздөр менен айтып кеткен. Демек бул термин шариатка пайда болгон термин эмес. Анан эми ушул эмне себептен ушуну айтып атасыз деп атасыз да, ушу таухидке басым жаап атасыз. Бул шариатта орду кандай деген суроо. Шариатта таухиддин орду аябай чоң. Таухид эң биринчиден эле эмне? Бизди Аллах Таала ушу таухид үчүн жараткан. Мындайча айтканда Аллахты жалгыздоо үчүн, Аллахка жалгыз Аллахка кулчулук кылыш үчүн. Ушул үчүн жаралдык. Экинчиден, Аллах Таала пайгамбарларды ушул себептен жиберди. Аллах Таала Куранда айтат го. Биз ар бир үммөткө пайгамбар жибердик. Эмне себептен дейт? Жалгыз Аллахка ибадат кылгыла, Аллахтан башка сыйынган нерселерден оолак болгула, алыс болгула деп ошого чакыруулар үчүн дейт. Үчүнчүдөн Аллах Таала эмне? Куран, Таврат, Инжил сыяктуу канча китептерди түшүргөн болсо пайгамбарларга, ушу таухидти үйрөтүш үчүн, адамдарды таухидке, жалгыз Кудайга сыйынуу үчүн, жалгыз Аллахка сыйынуу үчүн, ошол нерсени үйрөтүү үчүн түшүргөн. Ошондой эле Аллах Таала бизди баардыгыбызды, адамзаттын баарыны ушул таухидке буйруду. Демек шариатта бул таухиддин орду аябай чоң. Бул эмне? Исламдын эң өзөгү болуп эсептелет. Пайгамбарлардын дааватынын башаты ушул таухид болот. Башынан аягына чейин ушул нерсеге чакырып келишкен. Мындайча айтканда, кыскача айтканда, диндин өзөгү, негизги өзөгү бул таухид. Адамдар илгертен Аллах Тааланы таанышып келишет, Аллах Тааланы билишет, анан эмне? Бирок пайгамбарлар эмне келген? Ошо таныган Аллах Таалага жалгыз сыйынгыла деп чакырып келишкен. Устаз, өтө таң калыштуу, Алла ыраазы болсун, өтө таң калыштуу сөздү айттыңыз мен үчүн. Себеби мен ойлойм көп мусулман туугандарыбыз да ошентип ойлойт болуш керек, что пайгамбарлардын келген максаты, эл билесиңерби, Аллах бар, ушундай Кудайыңар бар, Кудайга сыйынгыла, намаз окугула, орозо туткула деп ошондой кабар менен келди деп ойлогонбуз да биз, устаз. Сиз болсо айтып атасыз, булар Аллахты баары таалынган, булар Аллахка сыйынып жүрчү депчи. Мага ушул сөзүңүз аябай таң калыштуу болду. Туура, бул жерде сурооңузга адамдарды пайгамбарлар келгенде максаты Аллахты таанытуу болгон эмес да. Себеби адамзат жаратылышынан эле илгертен Аллах Тааланы тааныйт. Жада калса пайгамбарыбыз кезиндеги пайгамбарга эң душман болгон Абу Жахл, Абу Лахабтар деле Аллах жаратуучу, Аллах рызкы берүүчү деп бүт таанып келишкен. Аллах Тааланы таанышкан. Алар жашоо берет, рызкы берет, өлүм берет деп ишенип келишкен. Бирок эмне? Алар пайгамбарлар ошол себептен аларды Аллахты таанышыш үчүн келген эмес. Сыйынууда проблема болгон. Ошо сыйынууда Аллахтан башкага алар сыйынышканда, буттарына, башка нерселерге, олияларга сыйынганда эмне кылган? Пайгамбарлар, билесиңер, жалгыз Аллах жаратты бардыгыбыз, ошо жараткан затка сыйынайлы деп, ошо сыйынууда Аллахты жалгыздоо үчүн чакырып келишкен пайгамбарлар. Сиз устаз ошо айттыңыз, Абу Лахаб мушриктер боюнча. Сиз айттыңыз, алар таанычы. Сизге устаз суроо, алар таанычы, ошо тааныган кезде алар ошо Аллахка бул биздин Кудай деп сыйынчыбы? Ошо Абу Лахабтар. Булардын эң чоң катасы ошо мушриктердин пайгамбарларга каршы чыккандыгы, пайгамбарга душмандык кылгандыгынын себеби ушунда болгон. Алар Аллахты таанышып туруп, Аллахты билип туруп, бирок Аллах Таалага ибадат кылбай, Аллахтан башкага сыйынышкан, Аллахтан башкага кулчулук кылышкан үчүн, ибадаттын түрлөрүн Аллахтан башкага арнаган үчүн, ошон үчүн пайгамбарларга каршы чыккан. Пайгамбарлар эмне деди? Жалгыз Аллахка ибадат кылгыла, жалгыз Аллахка сыйынгыла десе, алар биз ата бабабыздан үйрөнүп келген, ата бабабыздын жолу деп туруп, жана бутпарастыгын таштабай койгон. Ошол жерден каршылаштык башталган да, душмандык башталган. Устаз, Алла разы болсун. Кечирим сурайм, биздин суроолор балким кайталангандай болуп атат, бирок түшүнүксүз болуп атат, ошон үчүн кайта уточнить этип мен сизде сурайымчы. Ошо Абу Лахаб мушриктер, устаз, алар буттарга сыйынчыбы же Аллахка да сыйынчыбы ошо кезде? Кандай болчу ошонун абалын? Алар Аллах Таалага дагы кээ бир ибадаттарды арнашчы, кээ бир. Бирок основной ошол буттарына сыйынышчы алар. Ошол негизинен буттарга, Аллах Таалага эмес, буттарга Аллах Таалага шерик кылып сыйынышчы. Шерик кылышып сыйынышчы. Получается, алар бир учурда Аллахка да сыйынып койчу, буттарга да сыйынып койчу. Аллахты да четке кагып, Кудайдай какпачы экен да, Аллахты Кудайдай. Аллахтан четке кагышчы эмес алар, четке кагышчы эмес. Аллах Таалага дагы ибадаттардын кээ бир түрлөрүн арнашчы, жана буттарына да арнашчы. Ошон үчүн алар эмне ажылыкта лаббайк айтышканда
лаббайк Аллахума лаббайк деп айтабыз го. Алар эмне? Лаббайк ла шарика лак. Биз Аллахтын эч кандай шеригиң жок деп айтабыздан, алар эмне? Эч кандай шеригиң жок, бир гана өзүң тутуп алган шериктер бар деп жанагы өздөрүнүн сыйынган эмелерине Аллах Таалага шерик кошуп коюшчу да. Демек Аллах Таалага бир учурда Аллах Таалага да сыйынышчу, ошондой эле буттарга да сыйынышчу. Мына ошол себептен алар капыр, бутпарас, мушрик болушкан. Ошол Аллахтан башкага сыйынган үчүн. Демек алар капыр болгондугу, мушрик болгондугу Аллах Тааладан башка жаратуучу бар, рызкы берүүчү бар деген үчүн эмес. Эмне Аллахтан башкага сыйынышкан үчүн, ибадаттын түрүн арнаган үчүн капыр болушту. Устаз, демек ошо мушриктер, Абу Лахабтар Аллахка да сыйынып, бирок ошол эле учурда буттарга да сыйынып койгон үчүн, ошон үчүн мусулман эмес, мушрик болуп калды ошон үчүн, туурабы? Ооба. Өтө таң калыштуу устаз, өтө таң калыштуу. Мо эмени сурайын дегем, сиз айтып атпайсызбы, булар ширк кылышты депчи, буттарга сыйынып. Ошо ширк деген термин боюнча айтып бересизби? Ширк деген жалпысынан мааниси бул ошо Аллахка таандык болгон иштерде башка бирөөнү Аллах менен теңдеш кылсаң, шериктеш кылсаң, ошол ширк деп коет. Бизде ширк деген сөзмөн-сөз котормосу шерик деген маанини билдирет. Кыргызча шерик деген маанини билдирет. Эми ким Аллахтан башка жаратуучу бар десе, бул Аллахка ширк кылган болот. Жана ошондой эле ким Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат бар деп Аллахтан башкага сыйынса, Аллахка ширк кылган болот. Демек ширк деген Аллахтын акларына, Аллахка таандык болгон иштерде башка бирөөнү шериктеш кылуу, ушул кыскача ширк. Ширк бул аябай коркунучтуу жана эң чоң күнөөлөрдөн. Алла разы болсун устаз, Алла разы болсун. Сиз устаз ширк аябай коркунучтуу күнөөлөрдөн дедиңиз. Устаз, мен жеке мен ойлоп жүрчүм, эң коркунучтуу күнөө бул адам өлтүрүү, зина кылуу, ушуларды эң коркунучтуу күнөө деп ойлочумун. Ошо ширк боюнча кененирээк айтып кетесизби? Эмнеге бул эң коркунучтуу күнөө? Адам өлтүргөндөн да коркунучтураакпы? Ушу боюнча кабар жок болуп атат бизде. Жакшы, аябай жакшы суроо болду. Бул чынында бул ширк деген аябай коркунучтуу, аябай шарияттагы чоң күнөө экендигин көптөгөн тексттер баяндаган. Эмне себептен бул анчалык коркунучтуу? Эмне себептен ушундай жаман күнөө дегенде биз билебиз, эң биринчиден акылардын, кыргызча укуктардын эң жогоркусу кимдики? Аллах Тааланын, жаратуучубуз болгон, Раббыбыз болгон Аллах Тааланын акысы бардык маклукаттардын акысынан жогору турат, чынбы? Демек ширк деген бул ошо Аллахтын акысыны тепселөө болуп эсептелет. Ошол себептен бул эң чоң күнөө. Жана адам баласынын жаралуудан болгон максатына каршылаш келген иш бул ширк. Ошон үчүн Аллах Таала Куранда ширктин коркунучтарын бир нече жолдор менен эскерген. Биринчиден айтат, Аллах Таала айтат, мен ширк кылгандан ширкти кечирбейм дейт. Инналлаха ла ягфиру ан юшрака би. Албетте Аллах Таала ага ширк кылганды кечирбейт дейт. Экинчиден эмне? Ширк кылган адамдын бардык амалдары, жакшы амалдары тоодой болсо дагы өчүп кетет. Мисалы намаз окуду, 10 жыл, 20 жыл намаз окуп, зекет кылса да бирок чоң ширк кыла турган болсо, ошонун баарын соо өчүп кетет. Аллах Таала Куранда айтат: "Лайн ашракта ла яхбатун амалик." Эгерде ширк кылган болсо, эмне? Амалдарың жараксыз болуп кетет. Жана ширктин коркунучу бул адамды динден чыгарат, чоң ширк. Андан кийин түбөлүктүү тозокко калууга себеп болот. Аллах Таала Куранда айтат: "Иннаху ма юшрик билля факад харамаллаху алейхи жанна." Ким Аллахка ширк кыла турган болсо, Аллах Таалага бейишти харам кылды, жана аны баруучу жайы тозок деп атат да. Демек ширк шариятта ушунчалык чоң күнөө, анткени жалгыз кечирилбес күнөө болуп атат. Аллах Таала эгерде өлгү чейин тооба кылбай өтсө, кечирбейт. Жана бүт жакшы амалдарын өчүрүп салып атат, жана түбөлүктүү тозокко түшүүгө себеп болуп атат. Устаз, Алла разы болсун. Ширк өтө коркунучтуу күнөө экен. Мен туура эле түшүнүп атамбы, ширк бул ушундай күнөө экен. Ширк кылган адам ширк менен өтүп кетсе, тооба кылбай, бул бейишке кирбей калат экен да, түбөлүк тозокто кала турган күнөө деп айттыңыз. Мен туура эле түшүнүп атамбы сизди? Ооба, бул ошондой күнөө. Ошол себептен коркунучтуу. Сиз айткандай, башында айтып кетпедиңиз сурооңузда, адам өлтүргөн, зына кылган күнөө депчи, чоң күнөө деп билчүмүн. Туура, алар чоң күнөө, бирок алар канчалык чоң күнөө болбосун, ал жаман күнөө аябай. Бирок эмне? Аллах Тааланын каалоосунун астында. Аллах Таала кааласа кечирет, бирок барар же болбосо күнөөсүнө жараша азапталып, акырында эмне? Бешикке кирет. Адам өлтүрсө да, башка кылса да. Бирок ширк кылган адам түбөлүктүү тозокто. Эмне себептен дегенде, анткени
мушрик, кафыр болгон адамдарга, ширк кылган адамдарга Аллах Таала бейишти арам кылган. Бул жөнүндө эгер уруксат берсеңиз бир аз кененирээк айтып, бир хадис эскерип кетейин. Хадисте келет, Ибрахим пайгамбардын атасы бул бутпарас болгон. Жана бут жасап эметкен. Кыямат күнү Аллах Тааланын алдында Ибрахим пайгамбар ушундай туруп сурайт. О Аллах, Ибрахим пайгамбардын атасы эмне тозокко кирейин деп атканда сурайт. О Аллахым, сен мени эч качан кайгыртпайм деп эдиң беле? Мен атам ушундай тозокко кетип атат. Ушундай кайгыдан да жаманыраак кайгы барбы? Мен ушуну көрүп турам, куткара албай жатам дегенде Аллах Таала айтат. Аллах Таала үчүн эң сүйкүмдүү пенделер Ибрахим пайгамбар, ошол пайгамбарлар улул азм болгон. Ошол пайгамбарга дагы кой сенин атаң экен деген жок. Не мушриктерге Аллах Таала бейишти арам кылды деп ага уруксат бербей койду. Түшүнүңүздөрбү? Демек, бул башка адам болсо да ширк кылган болсо ага ошон үчүн бейиш арам болуп эсептелинет. Тозокко ал эч качан бейишке кире албайт. Ширк кылган. Ошон үчүн коркунучтуу бул күнөө. Түшүнүктүү устаз, Алла ыраазы болсун. Аябай таң калыштуу маалыматтарды айттыңыз. Көп туугандарыбыз балким биринчи жолу укту. Ушуга байланыштуу суроо болуп атат устаз. Мисалы, мындай суроо пайда болду. Эми адам өлтүрүү, зина кылуу бул күнөөлөрдүн баягы себептери түшүнүктүү. Бир нерсе талашып адам өлтүрүп каласың, же бир аялга кызыгып зина кылып аласың. Ширк кантип пайда болду? Ширк кандай кызыкчылыгы бар адамга? Кантип негизи ширк деген күнөө пайда болду? Ушу боюнча бир кабар берип коюңузчу. Негизинен адам баласы жаратылышынан эле бир ибадатка, бирдекеге кулчулук кылууга, сыйынууга тартылып турат да, адамдын руху, жан дүйнөсү ошо менен азыктанат. Анан кийин эгерде адам баласы динди туура билбесе, пайгамбарлар чакырып келген нерсени Раббысын тааныбаса, туура ибадат кылышты билбесе, шайтан аларды сөзсүз түрдө башка нерсеге сыйынтырган аракет кылат. Ширктин пайда болгонунда Нух пайгамбардын коомунда болгон, ошол оолия адамдардын, азиз оолиялар өтүп кеткенде алардын эстеликтен шайтан келип айтат, ошолордун ибадат кылган жайларына сүрөттөрүн, эстеликтерин жасап койгула, ошолорду көргөн сайын силер Аллахка көбүрөөк ибадат кыласыңар деди. Анан алар ошондой кылды, бирок ширк кылган жок. Бир нече кылым өткөндөн кийин эмне кылды? Алар айтты, шайтан келип айтты, силердин ата бабаңар ушуларга сыйынчы деди. Анан алар ошого сыйынып баштады. Демек, ширктин эң негизги себеби бул жахилдик, илимсиздик. Адамда илим жок болсо, пайгамбарлардын чакырган нерсеси жөнүндө билбесе, ал жанагы сыйынгысы келаткан нерсесини шайтан башка жака буруп салат. Демек, адамзат ошол себептен жахилдик себептен ширкке түшүп башташты алар. Ошол нерсе аларга кызыктуу. Мындайча айтканда, жан дүйнөсүнү азыктандырыш үчүн. Не себептен сыйынып баштады десе, шайтан аларга ошондой кылып аны ибадат кылып көрсөттү. Түшүнүктүү устаз. Демек, сиз айтканды мен мындай туура эле түшүндүмбү? Адам баласы негизи өзү баягы сыйынууну каалап турат экен да, туура? Каалап турат. Ошо илим албаса, ширк кылып алышы ыктымал чоң экен да. Эгерде таухид жөнүндө, ширк жөнүндө илим жок болсо, шайтан адамдарды эң биринчи ушу ширкке түшүргүсү келет да. Бирок шайтан мындай. Шайтан адамдарды акырындык менен, мисалы үчүн шайтандын максаты адам өлтүрткөн болсо, зына кылдырткан болсо, уурулук кылган болсо, кыскасы күнөөлөр менен, баары менен азгырган болсо дагы акыркы максаты эмне? Ширкке алып баруу. Анткени шайтан каалабайт адамдарды бир нече күнөө кылса, анан Аллах Таала барганда кечирип салса, шайтан менети күйөт. Ал эмне? Аны каалабайт. Шайтан адамдарды өзү менен түбөлүктүү тозокко алып кеткиси келет. Ошол себептен ал жалгыз күнөө түбөлүккө алып кете турган. Ширк адамдарды акырын башка күнөөлөр аркылуу дагы акыры барар жерге ширкке алып баргысы келет да. Устаз, Алла ыраазы болсун. Ширк өтө эң чоң, эң адамды курата турган, түбөлүк тозокто калтыра турган күнөө болсо, бул өтө коркунучтуу экен устаз. Ошону мен азыр билгенден кийин мен ушундай суроо пайда болуп атат. Ширкти кандай түрлөрү бар, кантип аныктаса болот? Ширк боюнча дагы айтып бериңизчи устаз. Ошо биз тааныбаган адамдар ширкти кантип тааныйбыз, кантип айырмалайбыз? Ширк деген туура бул нерсе сурооңуз жакшы, бирок бунун жолу аябай узун. Бул жөнүндө ошон үчүн эң биринчиден илим алыш керек. Таухид ширк жөнүндө эң биринчиден илим алыш керек. Эң биринчиден эмне? Адам баласы илимди алганда ошо ибадат деген эмне? Кайсы нерселер ибадат, кайсы нерселер жалгыз Аллахка таандык? Ошолорду качан Аллахтан башкага арнап койсом ширк болот деген маселелерди илим алып үйрөнүш керек. Андан кийин ширктин эң көп болуучу нерселери бул ырым-жырымдар элдин арасында
болуп аткан ырым-жырымдар, жолуң болбой калат, динде болуп каласың, мындай болуп каласың деген сыяктуу ар кандай чүпүрөк байлап дарактарга ошондой ырым-жырымдар болот. Ошолордун баарыны илим аркылуу үйрөнүш керек. Болбосо, эгерде үйрөнбөй турган болсо, адам баласы өзүнүн мусулманмын деп эсептесе дагы не мушриктердей, бутпарастардай ширк кылып калышы мүмкүн. Мисалы үчүн, пайгамбарыбыз доорундагы мушриктер жана айтып өткөндөй эле Аллах Тааланы танып жүрүштү, Аллахты таанышты, жаратуучу деп билишти, бирок ошого карабастан бутпарастык болуп жүрдү. Биз деле ошондой эле мусулманбыз деп айтабыз, пайгамбарга ишенебиз, Аллахка ишенебиз, бирок эгерде тавхидти үйрөнбөсөк, ширкти үйрөнбөсөк, билбеген абалда көптөгөн ширкке түшүп калышыбыз мүмкүн. Устаз, Алла разы болсун, өтө сонун маалыматтарды айтып атасыз. Эми биз мисалдарды каалап атабыз да, мен өзүм деле сизге анча-мынча айтайынчы. Мына мисалы мен Ошто угуп калдым, Сулеймантоодо бир горка бар. Ошодон түшсөң, балалуу боло албаган аялдар, үй-бүлөлөр ошодон түшсө балалуу болот деп. Бул ширкпи, ширк эмеспи? Бул албетте бул ширк. Анткени эмне? Башында айтып өткөндөй ширктин аныктамасында айттык, бул Аллахка таандык болгон иштерде башка бирөөгө арнасаң. Бала берүү кимдин иши бул? Бала берүү Аллах Тааланын иши. Муну жада калса Абу Лахаб, Абу Жахилдер билишкен. Баланы Аллахтан башка эч ким бере албашыны. Эгерде биз ошол Сулаймантоодо ташса ыйык деп, ошол жерден береке талап кылсак, бала келип калат десе, бул албетте бул чоң ширк болот бул нерселер. Ушул сыяктуу мисалдар көп. Мисалы үчүн, умрага бардыңыз, Хадича энебиз мүрзөсү, аерге барып алып Хадича энебизден дуа кылып сурасаңыз, ал дагы ширк болот. Ширктин түрлөрү көп. Устаз, дагы бир мисалды айтып коеюмчу, түшүнүктүү болуш үчүн. Бөө бакшыга барып жолумду ачат деген ширкпи? Ооба, ал бакшыга барып, негизи көзү ачыкка жөн эле ишенбей, бакшыга ишенбей эле барып сураса деле 40 күн намаз кабыл болбойт деп келген хадисте. Бул чоң күнөө. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтат, кимдеки манын айтканына ишенген болсо, мага түшкөн нерсеге, пайгамбарга, Мухаммадка түшкөн динге капыр болуптур дейт. Бул бакшыга барган деген ширк жана аябай чоң күнөө бул. Түшүнүктүбү? Устаз, маяктан жана мушриктерди, Абу Лахабтарды айтпадыңыр, Аллахты таанычы депчи, Аллахты таанып, ошол жерден суроо пайда болуп атат. Аллахты тааныса, эмнеге башка бирөөгө сыйынып кетишти аларчы, мушрик болуп ошол жерден? Бул аябай негиздүү суроо. Негизи жалпысынан адамзаттын ширки дагы ушул суроого байланыштуу. Эмне себептен Аллах Тааладан башкага сыйынды деген суроо. Адамзаттын жалпы эле ошо пайгамбарыбыз доорундагы мушриктер, же болбосо илгерки пайгамбарлардын доорунда дагы мушриктер Аллах Тааладан башкага сыйынганда негизги эки максат болгон. Алар эмне? Биринчиден, ушулар бизди Аллах Таалага жакындатат деп эсептешкен, жана бизди Аллахтын алдында шафаат кылат булар, о бизге ортомчу болот деп сыйынышкан. Ошол максатта Аллахтан башкага сыйынган. Алар өздөрүн сезишкен, ойлошкон, биз күнөөкөрбүз, Аллахка түздөн түз сыйынууга татыктуу эмеспиз. Бул олиялар, булар мындай эмелер, ыйык адамдар, ушулардын арбактары Аллахка жакын, ушулар аркылуу Аллахка жакындасак, ушуларга сыйынсак, бизди Аллахка батыраак жакындатат деп ишенишкен. Устаз, сиз айтып атпайсызбы, эки нерсени айттыңыз, Аллах Таалага шапаат кылат, жакындатат деп. Негизи бир нерсе укканда болуп атам. Негизи шариатта бизде барбы ушундай шапаат менен анан жакындатуу деген, ортомчу деген, тавассул деп. Ооба. Жакшы суроо. Бул негизи шапаат деген шариатта бар сөз. Туура шапаат бар, туура эмес шапаат бар. Туура шапаат деген бул ошол Аллах Таала пайгамбарларга, олияларга, жакшы адамдарга башка бирөөнү шапаат кылууга мүмкүнчүлүк берет да. Аны биз Аллах Тааладан сурашыбыз керек. О Аллахым, мага кыяматта пайгамбардын шапаатын насип кыл деп. Пайгамбардан дуа кылып сурасак болбойт аны. Анткени шапааттын ээси бул Аллах Таала. Шапаат туура болуш үчүн эки шарты бар. Эмне? Биринчиден, Аллах Таала ошол шапаат кылуучу адамдан разы болгон. Мындайча айтканда, ал жалпысынан мусулман болуш керек. Күнөөкөр болсо да мусулман болуш керек. Анткени капырларга шапаат жок. Экинчиден, шапаат кылуучуга дагы Аллах Таала уруксат бергенден кийин гана шапаат кылат да. Ал өзү барып алып эле мен каалаган адам шапаат кылам дей бербейт. Аллах Таала кимге шапаат кылууну уруксат берсе, ошол шапаат кылынат. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абу Хурайра сурады: "О Аллахтын элчиси, ким сенин шапаатыңа эң акыллуураак? Мындайча айтканда, сенин шапаатың менен бактылуу боло турган адамдар ким?" дегенде,
Men kâle la ilahe illallah halisen min kalbi. Kim жүрегінен ықыластуу абалда la ilahe illallah деп айтқан болса, мындайча айтканда мусулман, муахид боло турган болса, ошолор шапаатка. Ал эми шапааттын туура эмес түшүнүгү, туура эмес шарият кайтарган түшүнүгү бул эмне? Аллахтын гана колунан келе турган иштерди Аллахтан башкадан сурасаң. Мисал үчүн сурап атсаңыз, о баланча олия, мага бала бер, мени тозоктон куткар, мени бейишке киргиз, мага ырыскы бер деп ушинтип дуа кылып сурасаңыз, ушул дуаларым ал шапаат кылып Аллах Таалага жеткирет деп ишенген болсо, бул чоң күнөө ширк болот, бул капырлык болуп эсептелет. Түшүнүктүбү? Демек шапаат деген туура түшүнүгү бар, туура эмес түшүнүгү бар. Устаз Алла разы болсун, эметип коеюн мындай. Эметипчи, мисалы сиз айттыңыз, шапааттын орду бар дедиңиз шариатта. Орду бар, жана Аллах Таала кээ бирлерге ошо шапаатты берген деп. Туурасы мен туура түшүнгөндө ошо шапаатты бирок Аллахтан сураш керек экен да, ошо паланча мага шапаат кылсын деп, Аллахтан. Туура эмеси, ошол Аллах кимге мүмкүнчүлүк берсе, ошодон түзмө-түз Аллахка кайрылбай, ошодон шапаатты сурап алуу. Ооба, бул туура ошондой. Эгерде шапаат сурасак, о Аллахым мага периштелердин, пайгамбарлардын шапаатыны, салих адамдар шапаатыны насип кыл деп Аллах Тааладан сураш керек. Туура эмеси, өзүнөн о пайгамбар мени шапаат кыл десек, же болбосо ошодон башка Аллахтын колуна келе турган иштерди сурап, ушул шапаат деп эсептегендер бар да. Мисалы үчүн, о балачы мага бала бер деп туруп, ошону өзүнө шапаат деп ойлошот. Ошону эмне? Мен аз бала бер деп дуа кылсам пайгамбарга, ал мен дуамды Аллах Таалага жеткиргендиги ушул ортомчулук шапаат дейт. Шапаат деген ортомчу, васита ортомчу болуу. Түшүнүктүбү? Ушул өзү ортомчулук шапаат деп ойлойт да, анан түздөн-түз ошолорго дуа кылат. Бул ширк болуп эсептелет. Бул ошол пайгамбарыбыздын тоорунда кылган мушриктердин иштеринен. Анан дагы тавассул деп айтып кеттиңиз. Ортомчу деген барбы шариатта депчи? Тавассул деген шариатта бар, бул 3 нерсе менен болот ортомчу. Биринчиси Аллах Тааланын көркөм ысым сыпаттары менен. Мисалы үчүн, о Раззак, о рызкы берүүчү, мага рызкы бер, о райымдуу зат, мени райымың ал деп айтсак болот. Экинчиси болсо эмне? Бир таква адам болсо, тирүү кезинде андан дуа талап кылсак болот. Мисалы үчүн, сахабалар пайгамбарыбызга келип, о Аллахтын элчиси, кургакчылык болуп кетти, Аллахка дуа кыл, жамгыр жаагсын деди. Сиз да ошондой эле бир адамды таква деп билсеңиз, о баланчы, Аллах Таала дуа кылып койчу, мага жардам берсин деген, себеби анын дуасы кабыл болот деген, ал тирүү кезинде ошондой. Үчүнчүсү бизде жакшы өзүбүздүн Аллах үчүн кылган жакшы амалдарыбыз болсо, ошону ортого салсак болот. О Аллахым, мен сен үчүн иман келтирдим, сен үчүн тавхидин кармандым, пайгамбар сүннөтүн ээрчидим, мага мындай жардам бер деп дуа кылса болот. Андан кийин төртүнчүсү эмне? Паланчы урматына, Азиз Аулия урматына, мынан урматына, тиги арбактын урматына деген бул шариатта жок, бидат болот. Эми устаз Алла разы болсун, эми ушу боюнча дагы бир кошумча суроо берип коелу. Устаз, мына сиз айтып атпайсызбы, ти мушриктер ошо буттарды ортомчу кылып Аллахка сыйынчы депчи. Ошол нерсе ширк болду депчи. Анын айырмасы барбы? Мисалы, буттарды эмес, бут ал ташта. Бут эмес, чоң периштелерди, мисалы, улуу пайгамбарларды ортомчу кылса болобу? Же айырмасы барбы ушул ортомчулукта? Жакшы, аябай жакшы суроо болду. Биринчиден, мушриктер жанагы буттарына сыйынганда, таштарына сыйынганда, алар аны өздөрү колдору менен жасашканын билет. Демек ал таш эчтеке кыла албашын билишет. Бирок ошол ташта, ошол даракта жанагы улуг заттардын арбактары бар деп, ошол арбактарга сыйынчу да, аларчы негизи арбакка сыйынышчу. Ошондой эле биз деле пайгамбарлардын, периштелердин канча ыйык зат болсо дагы арбактарына ошондой колдоо, аларды ортомчу кылып сыйына турган болсо, ошолорго ибадаттын сыйынуунун кандайдыр бир түрүн арнап, алардан дуа кылып сурай турган болсок, анда тигилердин кылган ишинен айырмасы жок болот. Эмне себептен? Анткени биринчиден сыйынуу, ибадат деген бул жалгыз Аллахтын акысы. Аны пайгамбарга арнасаң дагы, бутка арнасаң да баары бирдей. Экинчиден, пайгамбарыбыздын доорунда ошо пайгамбарларга сыйынгандар да болгон, периштелерге сыйынгандар да болгон, ташка сыйынганда, отко сыйынганда болгон. Бирок пайгамбарыбыз аларды айырмалаган жок. Баарын эмне? Баарына мушрик, кафир деди. Ошол эле кезде христиандар болгон, Иисуска сыйынган, яһудилер болгон, Узейрге сыйынган. Демек, пайгамбарыбыз айырмалаган жок. Сен сыйынганың ыйык зат экен, сеники боло берет, сеники таш экен, сеники болбойт деген жок. Ким Аллахтан башкага сыйынса, баардыгы ширк деп айтты. Анын баардыгын эч кандай айырмалагай аларга каршы согушкан. Алла разы болсун, устаз.
Устаз, Алла разы болсун. Ошол мындай суроо пайда болду. Ошол кезде мушриктер Аллах Тааланы таанып, ушундай Аллахка ортомчу кылып, ширк кылган үчүн мушрик болушту да. Бүгүнкү күндө бизде да демек ушундай коркунуч бар экен да, жанагынтип бир жерлерге барып, бирөөлөрдү, буттарды же бир өлүп калган олияларды ортомчу кылсак, биз дагы мушрик болуп калыш коркунуч турат экен да башыбызда. Албетте, бул негизи ошондой эле окшош. Шариатта кимде ким бир ишти кылган болсо өкүм окшош илля деп коет. Ошол себеп барбы? Демек ошонун өкүмүн аласың. Эгерде биз деле олияларды ортомчу кылып алып, ошолорго ибадаттын сыйынуунун кандайдыр бир түрүн арнаган болсок, кимге болсун, пайгамбарга болсо деле, периштеге болсо деле, ибадаттын сыйынуунун Аллахтын акысы болгон ибадатты башка бирөөгө арнасак, анда биз да ошолордун эле кылган ишин кыламыз. Ошолор кылган кабырлыкка биз да түшүп калабыз. Ошолор кылган ширкти биз да кылып калабыз. Жада калса, кээ бир учурда, биздин учурда кээ бир адамдардын кылган ширктери алардыкынан да жаманыраак болуп калат. Тип бутпарастардыкынан. Не себептен? Анткени алар жок дегенде баштарына кыйынчылык түшкөн учурда жалгыз Аллах Таалага жалбарышкан. Анткени алар билишчү, Аллах жаратуучу, рызкы берүүчү деп билет эле дагы. Алар Аллах Таала Куранда айтат: "Фаиза ракибу фил фулки дааллаху мухсин лахуддин." Эгер алар толкун болгон кезде деңизде баратса, эмне? Жалгыз Аллах Таалага ыхластуу абалда жалбарып дуа кылышат дейт. Качандыр Аллах Таала алар куткарып койгон болсо кургакчылыкка, кайра ширк кылышат деди. Биздин кезде кээ бир жамааттар, кээ бир адашкан кишилер тескеринче кыйынчылык учурунда ошо ширкте күчөйөт. Мисалы үчүн кефир рафидиттер, кээ бир суфилер жомокторду ушундай үйрөтөт. Ким ушундай кыйынчылык учурда менин атым эстесе деп олия деп өздөрүнө китептерде жазып кетишкен. Менин атым эстесе, мага кайрылса, мага жалбарып дуа кылса жардам келет дейт. Түздөн түз Аллахка жалбарсаң жардам келбейт. Через олиялар, ушулар аркылуу кылсаң, ошондой жардам келет. Анткени силер күнөө көрсөңөр, силердин дуаңар түз жетпейт деп ошо ширкке чакырып, жада калса ошо пайгамбарыбыздын ордундагы мушриктердин кылган ширкинен да жаман болуп атат. Анткени кыйынчылык учурда дагы Аллахты эстешпей жатат. Устаз, Алла разы болсун. Сиз азыр айтып кеттиңиз, тиги мушриктерге биз кыстап кыйын абал келгенде алар түзмө-түз Аллахка сыйынып, Аллахтын жардамын алчу депчи. Азыр болсо биз, мен байкаганда андай абал жок да. Азыр адам оор абалга түшсө, наоборот көз ачыктарга, бакчыларга чуркайт. Именно кыстаганда. Эмнеге ушундай азыр ушундай түшүнүк жок, мурда ушундай түшүнүк бар болчу? Аябай жакшы суроо. Бул жерде негизги себеп, бул жерде илимсиздик, жахилдик, караңгылык, мындайча айтканда надандык таркаган. Биз акыркы замандабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи хадисинде айткандай, ар бир доор, андан кийинки доор мурунга караганда жаманыраак болот. Кыяматка жакын ушундай жаманыраак. Жаманыраак дегенден максат динден алыстайт, таза динден алыстайт, пайгамбарлардын жолунан алыстайт. Адамдарда ушундай бузукулук, илимсиздик таркагандан кийин ушундай болуп калды. Тескеринче жөн эле илимсиз болуп калбастан, тескеринче жаман илимдүүлөр, туура эмес илим үйрөткөндөр чыгат. Туура эмес илимди кандай үйрөтүп атат? Ошол ширкти кылсаң, кыйынчылык учурунда ширк кылсаң сага жакшыраак болот деп, ким балалуу болбой жатса, ким башында түйсүгү болсо эмне дейт? Түркистанга барсын дейт, же баланчы күмбөзгө барсын, баланчы олиянын мазарына барсын деп, кыйынчылык учурда ошака барууга үгүттөгөн бакчылар да чыгып атат. Динди жагынган молдолор да чыгып атат. Ошолор мына себеп болуп атат. Эң негизинен ошол себепте. Пайгамбарыбыздын алдында мушриктер алар түшүнүшкөн. Кыйынчылык учурда бизди Аллахтан башка эч ким куткара албайт деп билишкен, ошон үчүн Аллахка жалбарышкан. Биздикилер элдин эмесине жанагындай бузуку адамдар, бакчылар болсун, көз ачыктар болсун, капырлардан болсун, же болбосо өзүн динге таанып кылып, дин алым кылган молдолор, бузулган молдолор болсун, ушундай нерсени үйрөтүп атат да. Кыйынчылыкта силер түз дуа кылбай, күмбөзгө баргыла, арбактарга баргыла, мындай кылгыла деп үйрөтүп атат. Ошол себептен адамдар ушундай ширктерге түшүп калып атат. Түшүнүктүү устаз. Устаз, Алла разы болсун. Өтө мындай берекелүү, жакшы маалыматтарды бердиңиз. Сиз келип ушу кичине болсо да бизге ошо насаат айтып кеткениңизге Алла разы болсун. Дагы буйруса жолугушканча устаз. Сиздерге дагы рахмат, Алла разы болсун. Аллах Таала ушул айтылган нерселерге баарыбызга амал кылуу насип кылсын. Аллах Таала ушул айтылган нерселерди берекелүү, пайдалуу кылган болсун. Саллаллаху алейхи ва саллям ала хайри халқи Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.